Бир ошонун жайы бейиште болот, бир оруну, дагы бир оруну дозокто болот. А ушул жерде отурганыбыздын ар бирибиздин бирден орунубуз бейиште бар, бирден орунубуз дозокто бар, туугандар. Ар бир инсандын, дүйнөдө канча миллиард инсан бар го, ар биринде бейиште да орду бар, дозокто дагы орду бар. Эгерде ыйман жолуна түшүп, бул ааламдын кожоюну ким, жаратуучусу ким, ага шерик келтирбей, ширк келтирбей, тоң моюндук кылбай жашаган болсо, бейиштеги ордун алат баягы жаралган, а дозоктогу ордун таштайт дозокуларга. Эгерде бул капыр болуп өтө турган болсо, туугандар, анда дозоктогу ордун алат дагы, бейиштеги ордун алдырып берет. Ошондой эле мына жердеги ар бир адамды жакшылыкка дагы, жамандыкка дагы илхам жүрөккө таштады. فألهمها فجورها وتقواها، فألهمها فجورها وتقواها. Жамандыктын ою дагы келет, такыбалыктын дагы ою келет жүрөккө. Жакшы иш кылгандын да ою, жаман, экөө тең келет. Алла субханала таала адамдын жанына, нафсисине салып коет буну. Ошон үчүн сыноо да бул.